Саламатсыздарбы, урматтуу кардарлар! Биздин технология жөнүндө көп учурда суроо туулат да: бул чындыгында ошол айтылгандай жылуу үйдү кармайбы же кармай албайбы депчи. Азыр биз видеодон көрсөңөр болот, биз Нарын областынын Чар деген жеринде турабыз. Бул жерге келиш үчүн өтө кыйын экен, анткени дегенде машинанын келиши кыйын да, суук, көргөндөй кыш. Жана биздин салган объектти жүзүнөн көрсөңөр болот. Биздин кардарлар ойлонушат да, үйдүн ичин эмне менен жасалгалайбыз деп, ар түрлүү, кандай десем, кымбат материалдарды тандап, анан үйгө кириш керек деп элестетишет да. Бирок биз азыр Чардагы салынган объектиде турабыз. Бул чет мамлекеттин туристтерине деп салынган гостевой дом, то есть конок үйү. Бул үйдө өзүңүздөр видеодо көрүп тургандай эле эч нерсе менен сыртын обои же башка бир нерсе чаптаган эмес да. Таза, экологиялык жактан таза, жыгач. Туристтер келип, ушуга кызыгып жашашат да. Ошол себептен бул дагы бир жолу ОСБ жана СИП панель экологиялык таза материал экенин тастыктайт. Кыргызстанда көп ишкерлер конок тосуу бизнесинде алектенишет да, жана Ысык Көлдө жана башка жайлоолордо пескоблоктон жана окшогон материалдардан үйлөрдү салып, ошол жерге туристтерди тосконго аракет кылышат. Бирок ал жерге жайында барсаң дагы суук комнатанын ичи. Ошол себептен биз ишкерлерге сунуш кылат элек: заманбап технологияларды колдонуп, Adex International компаниясы менен заманбап бизнес куралы.